Айтып кое берейин, милицияга шайланды, кете бериңиздер. Эме, туугандар, чыкпайт деди эле, неудобно кылды мына. Алла Таалам көрүп турат. Күн тийип жана неудобно кылды. Эми мен колдоп келген себебим жок. Мен Мелис Мырзахматовду көп эле колдодум. Бул жерде чыгып сүйлөгөндөрүм эки үч жолу билесиздер, бирок мен Мелис мыйзам чегинде ала бер деди. Ошон үчүн колдоп атам мен. Болсо секин замын айтып туруп бар, мына берип койгон жаман көп безилдетпей десе болот беле? Ошо тууган туушкан биздин азыркы президентибиз премьер министрди чакырыптыр чайга. Кичине сүйлөшөйүн деп. Анан оппозиция айтыптыр: "Анан кетейин, алтындарым. Мен колумду жууп келейин, силер чай ичип отуруп тургула", деп сыртка чыгып кеткен экен. Биздин Жантөр экөөбүз, шустрый да Жантөр экөөбүз, баягы Ош Жалал дирекциясын куруу боюнча башчысы болуп турган, анча мынча согуп үйрөнүп калган да. Мындай караса, алдында эки алтын кашык турган экен, алып туруп чөнтөккө салып коюптур да. Бир убакта мотуюп карап туруп: "Э, неме, Жантөр байке, тиги алтын окшойт, э?" деп туруп, эки алтын кашыкты алып туруп, эми чөнтөгүнө салайын деген, Атамбаев келип калыптыр да. "Ай, Нурлан, уят да бул кылганың. Мен сени менен сүйлөшөйүн дедим эле. Мен оппозиция менен сүйлөшпөй аттым эле, бул кылганың жарабайт, болбойт мындай. Кудай урбайбы, Кудай урбайбы, Манаш атабыздын арбагы урат мындай кылсаң", десе, Нурлан Мотуев: Эме, урматтуу президент, мына эки алтын кашыкты мына чөнтөгүмө салдым, фокус мокус акалай макалай сүф күф деп туруп, Жантөрө сатып ал дейдин чөнтөгүнөн алып көрсөтүп коет. Өткөндө Араванскийде келе жатсам, интернетке кичине бир маалыматтарды окуп коеюн деп кирсем, бир убакта бирөө жазып атат: "Мына азыркы парламент чөнтөк парламентке айланып кетти, 1 долларга газды сатып атат, убактылуу өкмөттө иштеп жүргөндөрдүн баардыгы азыр иштебей атат, мурунку убададан аткарбай атат", деп шатыратып жазып атат. Мен жанына келип: "Эй, инем, эмне коркпой жазып атасың? Сен эмес, о жогору жакта депутаттарды камап коюп атат, койсоң", десем: "Э, брат, капа болбойсузбу, мен просто Мырзахматовдун почтасынан жазып атам", дейт. Эми болуп калган да. Эми, туугандар, ар бир адамдын өзүнүн ою бар, өзүнүн позициясы бар. Биз азыр митинг, пикет деп жашообуз жаман эмес, күн сайын той. Мына быйыл о күздөн баштап кышка чейин той болду, азыркыга чейин тойлор болду, жакшылыктар көп болуп атат. Анан мен колдогонум себеби, туугандар, буга чейин мэр деген түшүнүк жок эле. Мына 2009-жылдан баштап, азыркы мэрибиз келгенден баштап жылыштар байкалды. Мына бул эстеликтердин курулгандыгы үчүн бул Кыргызстандын, кыргыздын жери деген бул чоң идеология. Башкасын айтпай эле коелу, мугалимдердин баягы коммуналдык услугасын алып койгондугу дагы бул чоң колдоо. Мен билем, оштуктар баары бир ушу Ош шаарынын эли, керек болсо Ош шаары эмес, түштүк өрөөнү, керек болсо анча мынча Чүй, Көл, Нарын, Таластан да колдогондор бар. Азыр бир ар саатта жыйынтык чыкса керек. Эми мен саясатты азыраак сүйлөйүн. Биздин азыркы ушул жаңыдан туруп атат болушум керек, биздин Жогорку Кеңеште канча жылдан бери депутат Турсунбай Бакир уулу. Бисмилля рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу оштук туугандар. Мен ачык айтайын, мындай болбойт, мына узурпацияга алып келет бул нерсе. Анан мен, мына билесиздер, эки үч жолу депутат болгом, өзүм ажымын, жакшы билесиздер. Мен колдойм ушул Мелисти. Анан мына законго киргизели деп атабыз төрт аял алыш боюнча. Мусулманчылыкта эркек адам төрт аял алыш керек, мен беш аялым бар, Алла ыраазы болсун. Эми ушунча болуп калды. Баягы биздин Жогорку Кеңештин спикери Асылбек Жээнбеков деген агайыбыз бар. Мен да анча мынча эми деле мындай айтып чыктым окшойт. Мага Жогорку Кеңештеги сессия мындай сезиле берет да. Тынчтангыла, жолдоштор, кводу бар. Андыктан ишти баштай берели шаады. Бүгүнкү маселе аз эле, семейный бюджет. Так, сегизинчи микрофон. Так, жолдош спикер, сиз сөзүңүздү сүйлөсөңүз түз деп, семейный эмес, мамлекеттик бюджет. Кечиресиздер, кече катылдык эле тойду, адашты деп жатпайбы, ак эле сойду. Э, бүгүн сессия болбой калабы деп турам чочулап. Анткени 200 аял эшик алдында отурат. Э, талаптар эмне экен? Э, таш билсем, өлтүрүп кое жаздашты өрдөкчө чокулап. Аңдасам, алардыкы жүйө, талаада калды, тапкыла дейт күйөө. Бети табак, бели өгүздөй бирөө. Урматтуу туугандар, урматтуу депутаттар, процедурный вопростор барбы? Процедурный. Бүгүнкү кворум бар, кворум. Ырга тилип экен, кичине бага бар. Процедура республика фракциясында барбы? Барбы, жокпу? Ата журттарчы? Ата журттар дагы барбы? Урматтуу туугандар, менен кемпир чалдан сурап атат, кепичти маасыга кийгизеби же маасыга кепичти кийгизеби деп. Ошону тактап алып, 10-статьяга киргизели. Так, урматтуу депутаттар, саат 2де келгиле, сауналап жүрө бербей, саргайтып мени күттүрбөй. Рахмат, болду. Урматтуу туугандар, баарыбыз мына Улуттар биримдиги партиясын колдогонбуз. Анан.